Урматтуу төрага кылчу, бүгүн Кылмыш жаза кодексинин жаңы колуңузда турат. Сизде негизги себептер бар. Ушул кылмыш иштерин сиз акыйкат чечим чыгара албайсыз. Акыйкат чечим чыкпайт дагы. И бул процесстин аягы да болбойт. Мен толук кандуу айтам. Себеби дегенде, канчалаган айыптар, Айтыбек тажап бүттү уже. Көптөгөн чыныгы окуянын соучастник, кыргызча айтканда, шериктештери бүгүнкү күнү келип чыгып атат. Алар кимдер күнөөкөрлөр? Биринчиден, ушул жерге отуруш керек эле. Жок дегенде, Ички иштер министри Жунушалиев Кашкар, анын орун басарлары. Ошол учурда ким ошол күнү баягы Ак үйгө карата өзүнчө провокация кылган, атайын даярдалган? Андан кийин ошол эле учурда Улуттук коопсуздук комитети, мурунку Опумбаевдер, ошонун орун басарлары, баардыгы ошолор аракет кылган. Эмне үчүн? Азыр келген бийликти дагы каралоо болуп атат башкача. Ошо бул коомчулук азыр бул сизди дагы туура түшүнбөй кетишти. Бул процесстин аягы, мен толук кандуу ишенем, отургандар баардыгы акталат. Күн келет ошондо. Сизден суранып кетем, Кылмыш жаза кодексинин негизинде жаңы ачылган жагдайлар эмес, бүгүнкү көргөзмөлөрүн, ушул уголовный дело лордун ичиндегилерине прокуратура кечикти уже. Прокуратура буга чейин кылыш керек эле. Таанышып көрүп туруп, иним, анан кийин жөнөтүшүңөр керек эле кайрачы, мынаны толуктап келгиле, могул жерлер болбой калыптыр деп. Көргөзмө мына мага тиешелүү беш томдун ичинде дагы баардыгы айтат. 91-томдон 95-томго чейин азыркы иштеп жаткан баардык немелер жазып жатат ачык эле, ким басып алганын, ким эмне кылганын. Бир дагы суралган эмес. Ошондуктан сизден суранып кетем, бул азыркы ушул карап жаткан соттук процесстерди мыйзам негизинде алкагында алып барып, сиз дагы бир өтүнүчтү, мына биздин жактоочулар айткан өтүнүчтү баардыгын, ушул жерде отурган мына айыпталуучулардын өтүнүчүн колдоп туруп, кайрадан карап туруп, бул кылмыш ишин кайрадан тергөөгө жөнөтүшүңүздү мен суранам. Рахмат.